Көп жылдар бою балдар бакчасында эмгектенип келген Айжан Исмаилованын жан дүйнөсү өзгөчө кооздукту жана чыгармачылыкта эмгектенүүнү жактырат. Учурдун актуалдуулугуна айланган гүл чарактарды жасап, кереше тапкан айымдын эмгегине суктанып сурагандар көп. Азыркы күндө эң эле актуалдуу болуп калды бул гүлдөр. Бул туулган күндөргө айрыкча көбүнчө энелерге белек кылышып, жаштар кубанып сүйүнтүп, ата-энелерине белек кылып бериши башташты жаштар. Жаштардын аялдарга болгон кандай бир сыйлоолор өзүнчө күч алды. Бул эме гүл эне. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай үч гүлү жанат. Атайын өзүнүн светильниктин лампочкалары коюлат. Бул изолондон жасалган материал болуп эсептелинет. Атайы 4G деген лампочкалары болот. Патрондору дагы өзүнүн немелери болот. А бул пластиктен жасалган, металл пластиктен жасалат. Атайын пышык кармаш үчүн токту атайын өткөзүп бербеш үчүн бул жерде эң эле жумушубузду этияттык менен, кылдаттык менен жасоо зарыл. Андай кылбасак бул атайында ток болуп эсептелинет. Ошону менен өзгөчөлөнүп жасалат булар. Гүлдү өзүнчө ар ким өзүнүн кайсы гүлдү жактырганына карап суроо талап болуп атат. Көбүнчө эле мына лилияны жактыргандар болуп атат. Кичине жарыкты каалагандар болот. Жарыкты каалабагандарга мына ошогон тогураак түстөрдү заказ беришет. Кичине жарык болгонго бул мына лампалары сыртына чыгып турган эмелерди жакшы заказ беришет. Анан кээ бир адамдар чоңду жакшы көрөт. Бийик болгонун, кээ бирлер мындай кичинекейраак болсо, тыканыраак болсо дегендер бар. Мунан акыркы эле жасаган бул гүлүм өзүбүздүн Баткендин айгүл гүлү болуп эсептелинет. Буну атайын үлгүрбөй калдым эмеге салганга. Атайын батарейкага жасадым. Бул белеке мындай жандырып ал барып тапшырганга эң эле жакшы экен. Анан булар ток болсо ток көтөрүп барганга жанбай калат экен. Өзүбүздүн Кызыл Кыяда шаарынын жашоочуларына эмне бекер доставка кылып шаар ичинен бекер акысыз доставка кылып жеткирип беребиз. Ар түрдүү тойлорго, туулган күндөргө айрыкча туулган күндү көп эмне кылышып атышат, белгилешип анан доставкасы менен барса кайтып кызыктуу болуп атат элдерге. Замандын жаңыдан жаңыча технологиялары адамдардын каалаган тармакта иш жасоосуна мүмкүнчүлүктөрдү берүүдө. Ишкер айымдын колунан жасалган гүл чырактар курулушка колдонулган ийилчек жана анча калың эмес изолон буюмунан даярдалат. Кызыгып, мына токуганга кызыгып жүрдүм. Токуганга кызыгып, мынтип кыздарыма жомокторду токуп, өзүм менен. Анан негизи эле кол өнөрчүлүктө ар нерсеге кызыгып кете берет экенсиң. Анан келип, муну токуп кызыгып жүрдүм. Кийин анан мына эң эле актуалдуу болгон светильниктерге токтоп, ушуна азыр атайын үйдө отурган ишкер айымдар жасап, колду кол өнөрчүлүк, кол жасалган нерсени үйдө жасап, мындай караганда акча таап иштесе болот. Жаштайынан өнөр үйрөнүүгө кызыккандыктан тайэнесинин жардамында кол өнөрчүлүктү үйрөнгөндүгүн айтат. Анан да дайыма изденүүнүн үстүндө жүрөт. Балдар бакчасында эмгектенген кезинде кол куурчактарын жана түрдүү оюнчуктарды жасап балдарга кубаныч тартуулап келсе, учурда болсо гүл чырактар менен айымдарды суктандырып, кереше таап келет.